Бул жылы биздин дене тарбия жана спорт жогорку мектебибиздин эки бөлүмүн жалпы жондон 30 бүтүрүүчү аяктоо алдында турушат. Бул 30 бүтүрүүчүнүн ичинен урматтуу биздин конокторубуз Кыргыз Республикасынын курама командасынын 3 мүчөсү окуп бүтүп атат. Биздин бүтүрүүчүлөрдүн ичинде азыркы мезгилде уже иштеп аткандар жалпы жондон 9 экен. Бүтүрүүчүлөрүбүздүн мониторинг боюнча алган маалыматтарыбызга караганда 50 пайыздан ашыгы ушу жеке секторда иштешет. Мамлекеттик сектордон дагы көбүрөөк биздин эмелер жеке секторда иштейт. Мамлекеттик секторда 25-30 пайызга чейинки бүтүрүүчүлөрүбүз мамлекеттик секторда иштейт. Бул эмнени көргөзөт? Бул Кыргыз Түрк Манас университетинде билим алган студенттер жана анын бүтүрүүчүлөрүнүн профессионалдык даярдыгынын жогорку деңгээлде экендигинен кабар берет. Себеп дегенде жеке ишканалар эч качан начар адистерди өздөрүнө алып иштетпейт. Дегенде биздин балдарыбыз жеке эле профессионалдык жактан жакшынакай билим алып чыккан балдар эмес, булардын адеп акылак боюнча дагы тартиптүү жана дисциплина боюнча дагы абдан мыкты адистер болуп беришет. Буюрса, эми баягы улан кыздар боюга жеткенде макташ керек да, биз дагы ушул өзүбүздүн бүтүрүүчүлөрүбүздү силерге чындыгында мактаныч менен сунуш кыла алабыз. Кандай болбосун, бул кыз жигиттерибиздин баарысы тең жакшынакай иштеп кетерине көзүбүз жетет. Ошондуктан сиздер менен кызматташтык кылгандыгыбыз үчүн биз дагы абдан кубанычтабыз. Дайыма сиздер үчүн университетибиздин эшиги ачык. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силерге биз тең келечек каалайбыз. Алдыда биздин мамлекетти көтөргөн, мамлекетти кандайдыр бир эл аралык сынактарда биздин желегибизди желбиреткен жаштарыбыздан болушуңуздарды каалайбыз. Биз кызматташтыкка даярбыз, саныр кеч кызматташып келатабыз, кызматташа беребиз. Анткени сиздердин жогорку окуу жай чындыгында эң алдыңкы жогорку окуу жайлардан. Бишкек шаарынын мэриясынын билим берүү башкармалыгынын атынан дагы бир жолу ыраазычылык сиздерге, баарыңыздарга кең келечек каалайм. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, ушундай сиздерге көрсөтүлүп жаткан шарттарды баалашыңыздар керек жана акташыңыздар керек деп ойлойм. Ребята, самое главное, это чтобы вы впитывали всю информацию. То есть это очень важный момент, впитывать всю информацию, ту, которую дают. Неважно, на каком языке она дается, но это огромный плюс, поверьте мне. Это огромный плюс, изучать это на кыргызском языке, особенно когда мы находимся здесь, это огромный плюс. Огромный плюс также знать другие языки, это турецкий, английский, непосредственно русский. Мой самый большой совет вам, как я учился в Манасе, как я учился. Я читал информацию на всех четырех языках. Если у нас были экзамены на кыргызском или на турецком, я обязательно прочитаю вначале на русском, потом я найду статьи на английском, я обязательно это все впитаю в себя. И на данном этапе, в процессе своей карьеры, то же самое. Информация черпается на всех четырех языках. Для чего это надо? Это надо для того, чтобы вы свободно могли, чтобы уверенность присутствовала в вас. Это будет вас делать конкурентоспособными. Вы будете лидерами в той сфере, в которой вы будете работать. Это очень важно. И поэтому основной упор я бы хотел, чтобы вы делали на знания. На знания, знания, знания. На разных языках. Потому что вы можете что-то понять на одном, что-то на другом. И сделать такую синхронизацию, синергию. Синергию знаний. И получится что-то интересное. Алдымен сүрөткө түшүп алабыз. Так, поступаем.